Ассалам алейкум, жамаат. Ушу энчибап зор кунажын сатууга чыгып атат, көрүңүздөр. Торпогу эркек, экинчи баласы. Көрүп турасыздар. Кунажындын желиндери өтө зор. Сыны сыпаты дагы өтө зор, көрүп турасыздар. Тону таза, ден соолугу өтө зор. Мынакей, торпогу дагы даңгел эркек торпок. Мынакей. Кунажын сыпаты. Өтө субакай нерсе, энчи кыла турган. Көрүңүздөр. Торпогу эркек. Кунажынды букага коюп аласыздар буюрса. Мына торпок бир айдан өткөн торпок. Торпогу эркек. Кунажын экинчи баласы мынау. Кунажын талап болуп калыптыр. Мынакей, соскалары төртөө тең рабочий, өтө зор. Саганга жоош. Саакта көргөзөбүз, көрүңүздөр. Эркектер өтө жумшак, жамаат. Мынакей, көрүп турасыздар. Саганга өтө жоош. Сай өзү. Экинчи дагы пампам. Сүтү дагы жакшы, өтө коюу. Көрүңүздөр, жамаат. Кунажынды букага коюп коюш керек. Энчи кыла турган өтө зор кунажын. Жайлоого айдасаңыздар да болот. Сүтү 8 литр сүтү бар эртең менен кеч. Ошко. Мынакей. Көрүп турасыздар, тону таза, ден соолугу өтө зор, торпогу эркек. Баасы 175 миң сом. Соодалашабыз. Кеми бар, доставкаларды уюштуруп беребиз. Экинчи баласы, кунажынды буюрса букага коюп аласыздар. Мынакей. Көптөрдөн агып талап боло баштаптыр буюрса. Көрүңүздөр ушу кунажынды. Сын сыпаты өтө зор. Торпогу эркек. Көрүп турасыздар, мынакей. Баасы 175 миң сом. Аз-маз кеми бар, доставкаларды уюштуруп беребиз жети областка тең. Сыны сыпаты өтө зор бирокчу. Көрүңүздөр ушу кунажынды. Өтө жоош жаныбар бирокчу. Тону таза, ден соолугу өтө зор, мынакей. Садырат оң жак, сол жак, любой жагынан. Мынакей. Ушул кунажын кимге кызык болсо, чала бересиздер. Көрүңүздөр, жамаат.